Мен бүгүн бул жакка келип кайрылуу жасаганын себеби Садыр Нургожоевичке, өлкө башчыбыз, УКМК башчысы Камчыбек Кыдыршаевичке жана Бириккен улуттар уюмунун башкы катчысы Антонио Гутерришке кайрылуу жасайын дедим. Себеби 21 июнь күнү мен жолдошум Алга Кылычевди Аламедин райондук соту аркылуу мыйзамсыз камакка алышты. Анткени сот иши бүтө элек жатканда дагы адвокаты жок болчу биринчиден. Экинчиден видео фактылар күбөлөрүндүн көрсөтмөлөрүн эске албастан күнөөнү онун мойнуна коюп 10 жыл берип камакка алышкан. Ушу 4-5 жыл аралыктагы бир да күбөнүн алгага каршы көрсөтмөсү жок. Бардыгы тааныбайбыз, көргөн жоксу бул байкен деп беришкен. Сотто бардыгы жазылган. Андан чыгары 1700'ден ашык күбөлөрдү да сот суракка алган эмес. Видео, фотосъёмкалардын 1 секундусу дагы сот заседаниясында көрүлгөн жок. 4-5 жыл аралык убагында жолдошум өзү жогорку давление менен ооруп келет. Ар дайым 180-90 болот. Кант диабети 2-чи типтеги жана астмасы 1 жылдан бери боор циррозуна кабылган 3-чү стадия деп врачтар чыгарып берген. Өзү мындан тышкары 2-чи топтогу майып. Эки бутунун эки башына тырмагындагы эки жума мурун кестирип алган. Ар 4 ай сайын алдырып турат. Анткени сахар диабетте тырмактары чирип баштаган. Ушундай оорулуу адамды камакка алып коюу мен кыйноого барабар деп эсептейм. Ошон үчүн бүгүн бул жакка чыгып кайрылуу жасап атам. Биздин ортодо 6 балабыз бар, жашы жете элек. Улуусу 17'de жана эң кичүүсү 2 жашта. Булар да куса болуп, акыркы күндөрү 2-3 күндөн бери уктай элек, ыйлап башташты. Балам алга эч себепсиз эле, эч күнөөсүз күндөгү эле сотко кетип, чыкырыкка барып атчу эле ошондой эле кеткен эле. Мурда адвокатым жок деп бир нечелеген сотко барып эле адвокат жок деп кайра келип атчу эле. Биз жөнөкөй эле тиги мурдагындай эле көрдүк, бирок эч ойдо жок жерден 5 мүнөткө жетпей ушундай камакка алынып кетиптир. Мен айтарым, кыскаса биз үй бүлөбүз менен моореки 6 баласы келинчеги болуп эле баягы жогорку жактарга кайрылуу иретинде келдик. Биз тынчтык эч убакта элдин баары митинг дегенден тажап бүттү. Биз эч убакта митингге келген жерибиз жок. Биз кайрылуу жасадык. Мен айланайын, биздин ажообуз Садыр балам, мына мереки менин кайрылуум ушул энелердин көз жашы эч убакта төгүлбөсүн, эненин жүрөгү тилинбесин. Ушу сенден суранарым, ушу бейкүнөө кеткен камалып жаткан баламды боштондук берип бошотуп коюуңду суранам. Ушу бүгүн 2 июль менин 72 жашка чыккан мүчөлүк жашым эле менин туулган күнүм болуп атат. Ушу сенден суранарым, ушул күнү менин баламды чыгарып берип койсоң ушунчалык бактылуу болот элем. Балам айланайын, сени эл журтубуз менен ушундай акыйкаттыкты чечет, ушу жакшынакай журт башчы болот деп шайладык эле. Ушу эненин тилегин кабыл алып коет деген терең ишенчтемин. Балама боштондук, алга балама боштондук сураймын.